32 жаштагы Айбек Кузиев зындан ар кандай үй тиричилигине керектелчү буюмдарды жасайт. Кепкерден баштап сүзгүлөрдүн түрлөрүн, казан, чайнек жана үтүк койгучтарды ар кандай өңүттө шөөкөттөп жасап келет. Айбек Кузиев колөнөрчүлүк боюнча кесиптик окуу жайды бүтүргөн. Устанын бул буюмдарды жасаганына көп деле техника керектелбейт. Болгону зым, тенике жана кычкач колдонот. Ал бул шаймандардын жардамы менен бир күндө 2 сүзгү жасаганга жетишет. Түрлө-түрлө кычкач керек. Томолок учуш кычкачтары жакшы иштетилет, кусачка иштетилет, чоң кычкачтар иштетилет. Учуш мындай кычкачтар иштетилет. 4 түрдө кычкачтарым бар, эң кичине кычкачым бар. Метрге иштетилет, метрлеп размерлеп. Бардын размерин бир алып, бардын бирдей тегиз чыгыш үчүн, формасын бирдей кылыш үчүн метрлейм биринчиден. Метрлеп, бардын тегиз өлчөп, тегиз кесип, бардыгын токуйм. Бардыгына көчө менен үйдө отуруп ушу станок станогум жок. Колдо отуруп кечке, бир күн кечке отуруп саптарын кесип, майда чыйда зымдары көп болот. Майда чыйда зымдарын кечке кесип, ушу колдо отуруп, колдо токуйм. Айбек мырза ашкана буюмдарынан сырткары жыгачтан жана тоо бурчактан ар кандай кооз буюмдарды да жасайт. Өзгөчө кылдаттык менен жасалган кумураларына кардарлар көп болот. Бул тоо бурчактарды биринчиден өзүм көргөн билген жерлеринен терип келчү элем. Терип келип, биринчи корзинка токучу элем. Мөмө жемиш салып койгону, тасторкондун көркүн ачканы, кант курс салганы кичинекей да болот эле. Кичинекей тоо бурчактар болот майдасынан, ал кант курс салган тасторкондун көркүн ачканы. Андан кийин мына чоң тоо бурчактардан мындай чоң кумура токуп, чоң үйдүн көркүн ачканы, кабинеттерге көп алып атышты, заказ көп болуп атты. Өзүм колдо отуруп токуйм, 18 зым кетет. Анын жасаган буюмдары 250 сомдон башталып, эң кымбаты 5000 сомго чейин бааланат. Арзандары кепкир, сүзгү жана казан койгучтар болсо, кымбаты кумура жана тоо бурчактан жасалган сувенирлер. Кардарлары ал жасаган буюмдар сапаттуу экенин айтышат. Чай үлүсүн алабыз, борсок бышырганда ар дайым бошого иштетебиз. Сапаттуу, жакшы, мына жердегилерди алсак, бир 10 күн, 15 күнгө, 15 жыл иштеткенде эле уже тай түшүп калат. Булар сапаттуу, 3 жылдан бери иштетем, жакшы. Айбектин товары бул өтө жакшы, өтө алтындай бала. Колунан бар жок көрү төгүлгөн бала. Ушул баланын эмесине мен мына борсогумбу, каттамамбы, чакчагымбы дайым ушул баладан алып, ушул баладан заказ берип иштетебиз. Устанын 3 баласы бар. Үй бүлөсүнүн негизги кирешеси мына ошол колөнөрчүлүгүнөн болот. Апасы баласынын мүмкүнчүлүгү чектелгенине карабай өнөр аркалап үй бүлөсүн бакканына ыраазы. Ооруганына байланыштуу көп жерге ишке кирди, бирок иштей албады. Бир ай иштейт, анан дем алып кел деп жөнөтүшөт. Ошого анан бул нервди көп жактан успокоить этет экен. Ошон үчүн ушул өнөрү менен бала чакасын багып бизди багып келип атат. Өзүнүн 3 баласы бар. Азырынча Айбек Кузиев каражатынын жетишсиздигине байланыштуу үйүндө иштегенге туура келет. Алдыда жыгач устачылык менен да алектенип, өзүнчө устакана ачып, ийгиликтүү жеке ишкерлердин катарын толуктагысы келет. Айжамал Түгөлбай кызы, Айкөл Олжобай уулу, ТМЖ жаңылыктары.